ашбек мырза мына өткөндө сиз жана айтып өттүңүз ошо бийик өкүлдөрү менен жолукканда кытайдын басым астында калабыз колдон келсе жолотпош керек деген д ойду айтпадыңыздарбы анан азыр сиз кайра эгерде жанагындай тынч болсо анан баягы маданий байланыш болсо мейли деп атасыздар а жана канда поицияңыздады ичине жумшартыңыздарбы жокмун мен эгер тынч алып жүргөн болсо мынчалык азыр эмес кийин жарылмак бул маселечи алар тынч жүрбөй жанагындай болуп атпайбы анан эми бул кишинин айтып атканында тереңирээк караш керек да жерге анткени жанагы максим бакиевтиги атасынын ордунда эле иштеп эле анан кийин бабановду эштип ошол жетинчи эки миң жетинчи жылы ошо кытайга барып туруп мынау азыркы болуп аткан келишимдерди эмнелердин баардыгын тең башатын ошол баштап келген анан кийин бул кыргыз кыргызстанды әметі балыш үшін, жанагы экспансиялап мындай көз каранды кылып басып алыш үшін, дал ошол маданият елін даярдап тигиндей мындай кылыш керек да мындай башыбыздан өтпеді Әмелі өзің өзің айтып кеттің айланайын тиги советтер союзу убагында же болып эмес же киргиз болып калды кадылек деп э азыр дагы дал процент тілім орыс деп анда өзү кайнай бериш керекпи жок эмне үчүн ар ким өзүнүн тили менен өзүнүн тилин маданиятын салт санаасы менен жашаш керек да анан биз өзүбүз қалып калп болсок анан кийин жанагынтип эме өкмөтүбүз билбесе ал жерде алар өкмөт да жакшы ой айтты биздин оюбуз боюнча дейт эме биздин кыла турган ишибиз ушулар куруп бүткөндөн кийин кытайлар жалаң гана специалисттер эме болот дагы жүз пайыз кыргыздар иштейт депчи анан кийин андай болбой атпайбы азатка ошол казак жазуучусу мухтар абазовдун уулу кытайга кыйла жыл ошо элчи болгон мурат абазов дагы кытайдын борбор азия мамлекеттерине таасири туурасында өзүнүн пикирин билдирген эле азыр ошол пикирди угуп алып талкуубузду уланталы қытай қытай белгілі енді оны кінәлауға да болмайды ол қытай қытайлығын жасайды өйткені жері аз халқы көп өте тез дамып келе жатқан ұлт және де күшті мемлекет олар әрине өздерінің мүддесін айлайды. мына әсіресе мына қазақстан мына енді ғын ал енді біздің жер астындағы байлығымыз кеңістік жер көп дегендей сондықтан олар ол ешқандай олар өздерін ә, сол баяғы саясатын өткізеді мәселе неде оған қарсы шыға білу олар іштей сол ана өзгере береді олар а, бірақ олардың ә, сол мүддесі қала береді адам жаңа адам жаңа күштер келеді а бірақ мүддесі мүдделер қала береді сондықтан біз өз мүддемізді дұрыстап ойлап түсінуіміз керек және де оны қалай сақтап қалуымыз керек меніңше қазір Ө, біз былай бөлініп бөлініп кетсек мына орта азия мемлекеттері Әр қайсымыз оңай жем боламыз осы сыртқы күштерге ал енді қиын болса да біз қазір бір бірімізге жол іздеуіміз керек үмүтай мына мурат ауэзов держава катары бұр борбор азияға жеке қызықшылығы күч деп жатады да анан ауазов қытайда далай жыл іштеп аны іштен жақсы білген киши анан анын аргументтеріне каршы қандай айтасыз азыр эми андан бери заман өзгөрдү аалам өзгөрдү баягы чыңгыз айтматов айткандай биз ааламды өзгөртөбүз аалам бізді өзгөртөт азыркы дүйнөлөшүү процессинде қытай бир эле емес эмес дүйнөнүн баардык алкагында жайылды да мисалы үчүн декабрда ошо бээжинде болдық, 300 жүз ашық кеші қатышты катышты мен таң Америкада 100ден ашуун комфуциеястт америка менен кыргызстанды салыштыруга болбойт го анткен кыргыз италия индонезияда малайзияда деги дүйнөнүн кайсы жеринде болбосун алар ошо бизде қандай келсе ошондой эле келип атат демек ушундай процесс жүрүп аткандан кийин биз аны токтотуп қалу біздің колубуздан келбейді анткени mm -hmm. бул тарыхтын объективдүү өнүгүшү болгону биз ошого өзүбүздүн улуттук намысты алдырбағанға аракет кылып анан кийин кийинки муундарды ошолар менен тең ата болуп сүйлөшкөнгө тең ата болып алар менен ә, баякы бардык кайсы тармакта болбосун сөз талашабы жер талашабы ошого татыктуу деңгээлде даярдашыбыз керек ошондой келечек муун керекпи кыргызстанга ошондой келечек бул жагынан эң туура айтып жатат эми биздин өлкө башчыларыбыз азыр мынакей өзүбүздө жумуш жумушчу күчү жумуш жетишпей жумуш изтеп тентип миграция деп коебуз да тентиген деген сөз да тентип эметип атса мынакей он миң он жылына кытайлыктар кирип турсун деп кирсин деп кытайлык жумушчулар деп мына мындай кылып квота киргизип койду анан сөз менен эми айкалышпай атпайбы эми ушундай эме менен жүрүп отурсак темп менен жүрүп отурсак бир жылда бу жерге беш жүз миң же болбосо бир миллион кытай келчү болсо мынаминтип моундай ачык оюбузду айтып эм эмете албай калабыз бизчи үмүтай мисалы кытайдын бир катар компаниялары азыр эле айтып аткандай кыргызстандын дээрлик баардык дубандарында баягы алтынды иштетип жатышат анан иштетели деп жатыат да анан бирок дээрлик ошол баардык жерлерде ошо жергиликтүү кытайларды көп сүйбөйт да мисалы ал кол салууга чейин барып анан эмне үчүн кыргыздар кытай деген кытайды кытайлыктарды баарын жактырбай кабыл алат да анткени бул бир психологиялык маселеби же баягы карт тарыхтагы кыргыз кытай тууралуу эми уламыштардын кесепети баардык тарабынан бир эле аспект эмес ә, бир нече фактор таасир этип атат да элдин психологиясына бая күнү түз радиодогу байланышта дагы байкадым биринчиден баягы биздин өзүбүздүн жарандардын жумушсуз жүрүп алардын иштеп аткандыгы элдин кыжырын келтирип атат анткени аны иштей коеюн десе биздин али, али адистер даяр эмес ага экинчиден албетте баягы тарыхый эс тутум элдин аң ал муундан өт үші категория ошондуктан анында да болшы мүмкін. мүмкүн үчүнчүдөн біздің биздин жарандардың ошолор менен сүйлөшүп ошолордун пикирин билип өзүнүн пикирин жеткирүүгө даяр эместиги дагы бергилүү таасирин тийгизип атат да бул ортодогу убактылуу көрүнүш деп эсептейм эгерде биз алардын баягы тилин жакшылап үйрөнүп алгандан кийин биздин жарандар аларга өзүнүн намысын бербейт деген бирок ошол эле компаниялар мисалы адистерди эмес жөнөкөй баягы жарандар иштей ала турган жумуштарды деле кыргызстандын жарандарына бербей өзүн баягы арзан жумуш күчүнө ишенип өздөрү жактан алып келип атышат ошон үчүн сынга кабылып андай эмеспи анткени биздин биз азыр даяр эмеспиз ошол жумушту алып кеткенге анткени бул жумуш деген тынымсыз баарлашууну талап кылат биз деле иштешип атпайбызбы мен деле кытайлар менен иштешип атам менин жанымда дайыма котормочу болот котормочу болбосо мен жакшы сүйлөшө албайм анткени биздин убакта кытай тилин эч ким үйрөнгөн эмес мисалы жалал абада ыштан берди алтын кенинде биз барганда көрдүк да кыргыз окууну бүтүп келген жаш балдар бир эки жыл иштеп кадимкидей эле көтөрүлүп жакшы айлыктарды алып атканынчы жаштардын ичинде бар ошондой эле алайдагы мисалы кайди фирмасында деле иштеп жүргөн кыргыздарды көрдүк да анан бул жерде чын эле ушундайу маселенин баягы түпкү маңызы ушунда деп айтсак болобу эми специалисттер болуптур жанагы ә, сиз айткандай болуп туруп бир жыл эки жылда баягы үйрөнүп кетсин кытай тилин технологиясын деп ал эми берки берки кара жумуштардычы трактор айдаган экскаватор айдаган беркилердин баарын тең кыргыз жасап кетет да биринчи башкаан жанагы иномаркалар келгенде ә, жанагы ә, компьютер техникалар келгенде да кыргыз муну качан үйрөнөт билбейт дегенде мындай деди эле эми тимэле көчөдөн эле чачып эле көчөдөн эле чемичкедей чаып анан кийин жанагы эме интернет тигиндей мындай боюнча өз программаларын түзүп ушундай мысалы сиздер мисалыошондо бір бир жүргізіп көрдіңіздер көрдүңүздөрбү мысалы кайсы компанияда қанша қырғыз жарандары иштейт ошол қытай компанияларында бул негізге таянып айтып атасыздар бұл иликтөөнү жүргізген мынтип ашық емес ал жерчи біз емес өкмөт дагы билбейт деп айтып ба анан кийин эң негизгиси бул кытайдын мыйзамсыз кылып жаткан иштери болуп жатат бул жердечи конкреттүү токтолуп кетсеңиз конкретүү токтосом мына мына ала арча енда ала арчанын башында эме деген чочко сай деген жер бар ошол жерде китайский городок деп салып алышкан ошол жерде мына биз эмес россиядагы казакстан дагы депортация кылып атпайбы ошол казакстан депортациялагандын жыйырма миңден ашык кытай бул жерге келип калды кирип кетти бул так маалымат так маалымат анткени тиерде өкмөт менен алар опреверждение кыла алышкан жок анан ошондой ушул эменичи китайский городокту эмени ошого каршы буякта кашка суының эли эки миң бешинчи эки миң алтынчы эки миң жетинчи жылы чыгышып нааразычылык акцияларга чыгып эметип атты анан кийин кандайдыр бир себептер менен токтоп калышты бирок бул ушул себептерди баягы жолобош керек алар деп эле мисалы бир миграция толкунун кандайдыр бир мыйзамдар менен мыйзамдаштырып бир жолго коюп койсо болот деген дагы талдоочулардын пикилери бар да эми биз ошону эле айтып атпайбызбы мейли специалисттери келсин кара жумуштарын болсо биздикилер аткарсын деп анан кийин кытайдын бул жерде жанагы курсапта ғой ошол жерге барып алып тұрып посол айтып атат түндүктө дейт күнүгө эле мындай жаңжалдар болот эмне үчүн чуу болуп атасыңар депчи анан кийин кытайлар сабап тигинтип эметип баягы бирок ошол эле учурда ал киши кытай тараптын жумушчулары кыргызстандын мыйзам чегинде иштеши керек мыйзамды сыйлашы керек деп айткан сөзү бар андан кийин дагы андай конфликттер болду бирок эме кытайдан бир дагы жанагы кыргыздарды сабап mm -hmm. жанагынтип экскаватор менен эметип оюп таштагандардын бири дагы кесилген жок mm эчтеке -hmm. болгон жок кайра чапан жабышып эле ә, тигиндей мындай болуп кетатт анан дагы мыйзамсыз деп атканы мына кыргызстанда эмес кытайда дагы кытай кытай өзү аябай тартиптүү мамлекет да кытайда уруксаты жок эч ким үй да сала албайт мына бизде деле жериң болсо эмнең болсо деле азыр үч төрт семьядан бир үйдө жашап атышпайбы э ал бужерде болсо мындай болуп мына кара балтада нефтеперерабатывающий завод курулуп атат да ошол жердин уруксаат кагазы жок өткөндө мен оторбаевке суроо берсем ушуну муну сариев курират этет деди анан сариев айтып түшүндүрүп атат ал эми завод бүтөт анан жанагы разрешительный түрде бүйтіп шындығында мемлекет бір ие бола алмай жатады иә ұшыл ақынға ұшыл толқынға